ошондон бери капиталдык ремонт кылынбай келиптир. Курулуш боюнча айта кетсем, фундамент, пайдубал, дубалдын баарын тең кайра жаңыртып чыктык чатырына чейин. Ушул объектти 1 апрелде баштадык. Апрелде баштап 15 августта бүттүк. Кандай уруш болбосун, сапаттын биринчи орунду коёбуз. Толук сапатка биз оперет деп айта алабыз. Биздин мамлекет башчыбызга, өкмөт башчыларга, мэрибизге, ушу подрядчиктерге чоң рахмат. Чоң элдин атынан, атынан, атынан ыраазычылыкты билдиребиз. Мен эле жалгыз эмес. Биз окуучуларыбыз, ата-энелер жамааты, педагогикалык жамаат бардык кубанып турабыз.